Баштадым го, айттым го. Үмүтүбүз эч нерседен үзүлүп, кабырга кайышып, жүрөк сыздап турган маалда келди да ушул балдар. Ушу Асыл деген. Ошондо келип, ошо кайрат айтып, үмүт отун жандырып, ушу эч нерсе эмес, ушул нерсе жакшы болуп кетет, кудай кааласа, небересиңиз сакайып кетет деп, биринчи ушулар келип, ушу эметти эле. Кичине болсо үмүт отун жандырып кетти эле. Мына, Алла Тааланын ырайымы менен, ушулардын ушундай жардамы менен, жалпы эл журттун жардамы менен, кудай кааласа, мына неберебиз ушу 8 айдын ичинде ошо дарыланып, Алла бир кайтарып берип атат эми, мындайча айтканда, кайтарып берип атат. Эми эмне дейбиз? Эми ушул ылайым эле ушундай кайрымдуулук ишиңерге дайыма ийгиликтерди каалайм, балам. Амин. Ушундай эки көзү төрт болушу жалдыраган ушундай оорулууларга ушунчалык үмүт отун жандырып, ушундай жардамыңарды берип атасыңар. Силерге Алланын ыраазычылыгы болсун. Амин. Алла дайыма колдоп коштоп жүрсүн. Кандай гана болбосун, бул ишиңерди ар тарабынан Алла колдосун. Үй бүлөңөргө, ыйманыңарга, үй бүлөңөргө, бала чакаңарга, баардыгына Алла Таала ден соолуктарын берсин. Ыймандарын, ырыскыларын бийик кылып, дайыма жакшылыктардын үстүндө жүргүлө каалайм. Амин. Рахмат чоң. Жакшылыкка.